Чүй облусунун Жайыл районунун тургундары Өнүгүү Прогресс партиясынын өкүлдөрү, Жогорку Кеңештин депутаттары Бакыт Төрөбаев менен Тынчтык Шайназаровду шаан шөкөт менен тосуп алышты. Буга чейин кылган иши менен элге кеңири таанылган атка минерлердин дарегине алгач эле алкыш сөздөр айтылды. Жыйнардын убагында көп эле кыйынчылык болот да. Комбайн жетишпейт, тынек деген бар. Ошо аркылуу биздин айылда турат. Мен өзүм Николаевка турам азыр. Ошо иш аркылуу ушу комбайн барды болуп, ошонун жардамы менен bu partiyanın liderini görgөн эмесмин, бирок ошо тынектин аркасынан чаап алдым. Өнүгүү Прогресс жыл башында Жайыл районунда МТС ачып, эл жерине күйгөн партия экенин далилдеди. Башка менчик тракторлордон айырмаланып, жаңы МТС жерди арзан баада айдап, дыйкандар жардамын унутушкан жок. В селе чистая вода вообще беспокоит всех сегодня, вы знаете, да? Эту проблему как бы на уровне правительства решает. И если будет помощь со стороны партии, я думаю, это будет большой вклад. Чогулушка Москва районунун Акбашат айылынын тургундары келишип, партия айылга таза суу чыгаруу боюнча жардам бергенин айтып, азыр ар бир көчөдө колонкалар, үйлөргө крандар орнотулуп жатканын айтып, кубанычы менен бөлүшүштү. Бирок Чүй облусунда таза сууга жетпей келген айылдардын саны мындан да көп болуп чыкты. Биздин партия Чүй областында дагы бир топ жумуштарды жасап келатат. Мисалы, Жайыл районунда биз МТС ачылган. Ушул райондордо бир топ айылдарда таза суу чыгарып бергенге көмөк көрсөтүп, түздөн-түз жардам көрсөтүп келатабыз. Чүйлүктөрдү түйшөлткөн дагы бир маселе бул нефть чыгаруучу Кытай ишканасы. Андан чыккан жагымсыз жыттар айыл тургундарынын ден соолугуна терс таасирин тийгизип, экологиянын бузулушуна алып келүүдө деп арызданышты. Жогорку Кеңеште маселе мындай көтөрүлгөн. Ошо биздин элибизге компенсация төлөнсүн. Ошол алардын ден соолугуна зыян тийди. Ошо компенсация төлөнүш керек деген ой менен чыктык. Ошо комиссия иштеп келатат. Мындан тышкары Чүй эли жумушсуздук маселесин көтөрүшүп, өндүрүштү жолго коюу боюнча ой пикирлер айтылды. Буга эл өкүлдөр мамлекет гана эмес, катардагы жарандардын да аракети керектигин эскертишти.